Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу №6 Токтогул атындагы орто мектебинин жалпы жамааты! Биз, Кыргыз тили усулдук бирикмесинин жамааты, мамлекеттик тилибиздин расмий макам алгандыгынын 34 жылдыгына карата бир айлыкты баштадык. Мугалимдер, класс жетекчилер, баш болуп окуучуларыңыздар менен активдүү катышып берүүңүздөрдү суранабыз. Урматтуу билимге умтулган зирек балдар, кыздар, тил айлыгына өлкөбүздүн патриот жараны катары жигердүү катышкыла. 23-сентябрь кыргыз эли үчүн улуу күн, улуу майрам, мамлекеттик тил майрамы. Баарыңыздарды ушул күн майрам менен куттуктаймын. Жараткан Кудайым элибизге аманчылык берсин, тынчтык берсин. Тил жөнүндө айта турган болсок, быйылкы жылы биздин мамлекеттик тилибиз үчүн өзгөчө жыл болду. Быйылкы жылы мамлекеттик тилибиздин кайра иштелген редакциясы Жогорку Кеңештен колдоодон өтүп, президенттин кол коюусуна берилип, президент кол коюп, быйыл кыргыз тили үчүн жемиштүү жыл болду. Бул өзгөргөн жаңы редакция келечекте, буюрса, тилибиздин дагы да мындан ары жакшы болушуна чоң салымын кошот деп ишенебиз. Доорлор менен тең таймашып бүгүнгү келген тил, колун ача Бакай бабам ак батасын берген тил, айтылып да, жазылып да алтын үндө сайраган, ааламдардын арышындай канаттарын керген тил. Ой максаты жаман болсо, агым менен акпагын, каралыкка каршы сүзгүн, адалдыкты жактагын. Ооба, кыйын, зор толкунга каршы турган кемесиң, бирок ишен, кыргыз деген тилиң менен жеңесиң. Бирок ишен, кыргыз деген тилиң менен жеңесиң.